Ырчы Аваз Акимов жаңы клип «Элегант». Ырчы Аваз Акимов «Элегант» деп аталган ырына клип тартып, күйөрмандарына сунуштады. Бул тууралуу ырчы өзү маалымдады. Достор, буюрса, жаңы клибибиз чыкты. КТРК музыка каналынан көрсөңүз болот. Жакында YouTube каналыбыздан көрө аласыздар. Бул клип абдан кызыктуу тартылды. Абдан жакшы маанай менен башталып, жакшы аяктап алдык. Сиздерге дагы жагат деп ойлойм. Активдүү күйөрмандарыма жакшы белектерди ыйгарам, деп билдирди ырчы. Клипти Баяман Осмонов тарткан. Ролдорду Аскат Осмонов, Алтынай Эмилбековалар аткарышкан. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Самара Каримова: «Карантин мага жакты». Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Самара Каримова карантин айылда болгон өзгөчө жакшы экенин бөлүштү. Айылдан салам, багыбызда, башынан терип жеген сонун да. 2 айдан бери айылда жыргап жүрөбүз. Агын суу, жайлоо, таза аба, балдарым да жыргап калды. Ар бир нерсенин жакшылыгы бар дегендей, карантин мага жакты, деп пост бөлүштү ырчы. Эскерте кетсек, Самара Каримова 1991-жылы 10-апрелде Лейлек районунун Өзгөрүш айылында төрөлгөн. Жеке ырчы, Самара театралдык тобунун жетекчиси, жетимишке чукул ырларды ырдап чыккан. 2011-жылы музыкант, Ош драма театрынын жетекчиси Аман Мансуровго турмушка чыгып, учурда жубайлар үч баланы тарбиялап жатышат. Маалымат булагы: Аргумент Чекит kg.